İnsan bu ömürge bir yolu gana jaralat. Bizge berilgen azgana ubakıtı tuura paydalanu. Artıbızda jakşı at kaltıruu özübüzdön gana köz karandı. Azırkı uçurda biri-biribizge bolgon mamilebiz. Köçödө, коомдук жайлардагы жүрүм-турумубуз мыкты деп айтуу кыйын. Айрыкча улуу муундун өкүлдөрү жаштарды мисал келтирип, айрымдарынын адепсиздигин айтып кейип калышат. Бул көрүнүш биздин руханий жардылыгыбыздан кабар берет. Ош шаарындагы жаш активисттердин бири Медер Абдыманапов жаштардын маданиятындагы кемчилигин айтпай, үгүт насаат иштерин жүргүзүп, аларды кичи пейилдикке тарбиялоо керек деген пикирде. Biz kançalık yaşlarımız meşitlerde tolup, kançalık yaşlarımızın dini savatlılığı joyulup, iman adep ahlakı güçöldü degen üsmenin oşalle uçurda adep ahlaktan alısırap kalgan, ruhani can dünyası susap kalgan, oşal sırtkı gelbetini gana jasap, oşal gözgünün astında turgan sulularımız, yaşlarımız ayavay göğüydü, birok oşal can dünyasını, özünün içki dünyasını kam korgon yaşlarımız çındığında az. Jazu madaniyatında karasanız bizim yaşlarımızın ayavay misal üçün ova деген эле сөздү сиз WhatsApp'tan жазгандарды көрсөңүз, ова деп жазат, же оа деп жазып коёт да, эки эле тамга менен жазып коёт. Ошол учурларда биздин маданиятыбыздын жүрүм-турмушунун төмөндүгү али да болсо байкалат. Албетте, бардык эле жаштарды тарбиясыз же маданияттан артта калган деп айтуу кыйын. Арабызда билимдүү, окумуштуу замандаштарыбыз да көп. Анткени менен жаңыдан өсүп келе жаткан муундун адеп ахлагы, маданиятсыздыгы ата-эненин кара курсактын айынан четте жүргөндүгүнүн таасири десек болот. Дин өкүлдөрүнүн баамында тарбия эң алгач үй-бүлөдөн башталат. Өкүнүчтүүсү балага тарбия бере турган жаш ата-энелердин өзү турмушка даяр эмес дейт. Үйлөнүп атышат, балдар да, кыздар турмушка чыгып атат, билбейт да, таяр эмес, турмушка таяр эмес мындайча айтканда. 18-20 чыгып калган, бирок ал жөн эле үйлөнүш атат да. Ошого азыр биз өзүнчө неме кылып атабыз? Үйлөнүү эркектин милдет, укук милдеттери, аялдын укук милдеттери, балдарды кандай кылып тарбиялаш керек, ушул боюнча бир 2 айлык курс уюштурган атабыз. Худо кааласа, Худо Алла буйруса, мына майдан башталат. Бир 10-чу майлардан нар жагына уюштурган атабыз. Ушуда ушул кыз тандоо, бала тандоо, мисалы үчүн кыз тандоо же кыздар өздөрүнө келечекте жар тандоо, күйө тандоо ушундай жагынан тартып балдардын төрөлгөндө кылына турган иштери, кийин балдарга тарбия бергенде кандай тарбия бериш керек, ушулар туурусунда биз жаштарыбызга үйрөтпөсөк бул чындыгында кыйын болуп калды. Эптеп эле үйлөнүп атат, бирок даяр эмес. Балдарды тарбиялайын десе бул жакта өздөрүндө жок. Тарбия алгач үйдөн, бала бакчадан жана мектептен башталат эмеспи? Адеп ыйман сабагы деп окутуу программасына кирген менен баардык окуучу өспүрүмдөр ыймандуу болуп калбады. Маданияттуу эл катары Европа же чыгыш өлкөлөрүн айтып келебиз. Биз жаштар өнүккөн мамлекеттердин жакшы тарабын алып, терс жагын коюп койгонубуз жакшы. Модага айлантып тытылган шымдарды кийгенибиз стилдүү көрүнгөнү менен менталитетибизге такыр туура келбейт. Ананда укугун билгендер, демократияны сүйгөндөр аз эмес. Салафан коюп алып жаксаңар болот беле? Жок, бул государство төлөп берет да, анда тазалаш керек, дворниктер бар, атайын служащийлер бар. Жаштардын биздин маданиятыбыз өтө адамдын өкүндүрөт. Анткени ушул эле сейил бактарга кирип калабыз, эс алганы же болбосо жолубуз ушул жака түшүп, бакты аралап өткөнү туура келет. Ошол учурда жерди карап өтүшкө туура келет да. Анткени ар бир отургучтарда экиден кыз жигиттер бири бирин минип алган аша чаап катуу айтсакчы, ошол сыяктуу бүгүнкү күндө жаштардын маданияты өтө өкүнүчтүү болуп атат. Демек маданиятыбыздын төмөндүгү же мыктылыгы жаштардын өзүнөн, алган тарбиясынан көз каранды. Башкысы коомдук жайлардагы жүрүм турумубуз, адептүүлүгүбүз артса башкаларга да үлгү болмок. Айта кетсек, буга чейин Бишкек шаарында демилгечилер тарабынан, шаардын тазалыгы үчүн түкүрбө, жакында эле ыйман фонду тарабынан жүзүмө түкүрбө мекендешим аталыштагы акциялар уюштурулуп, калктын маданиятын жогорулатуу, шаарларды таза сактоого чакырып өтүштү. Бекназар Абдыкасымов, Дастан Токтоназар улу, Илимбек Эмилбек улу, Таң Нуру программасы үчүн.